Айтбай Акбаров 1979-жылдан бери Сакалды электр тармактар участкасында иштеп келе жатат. Буга чейин алар имараттын жоктугунан улам вагондо иш жүргүзчү. Эми заман талабына жараша жаңы кеңсеге ээ болуп отурушат. Ушул вагондо иштеп келдик. Аллага шүкүр, мына эми бизге жаңы здание курулуп, ушундай сүйүнчүбүз ичибизге батпай турабыз. Ишке дагы ушундай материалдар келип, жакшы оңолуп, подстанциялар баардыгы болуп атат жакшы. Эми жаңы немеге көчүп атабыз. Дагы мындан кийин да жакшы иштешке аракет кылабыз. Жалал Абад Электро ачык акционердик коому тарабынан 2018-жылда беш объектинин пайдубалы түптөлүп, курулуш иштери башталган. Сузак районундагы Барпы жана Кара Дарыя участкаларынын жана ушул Сакалды участкасынын имараттары. Бүгүн Сакалды участкасынын ачылышы орун алып, жергиликтүү жетекчилер ага күбө болушту. Өнүктүрүү жылыгына карата Жалал Абад Электр акционердик коомунда дагы иш планы каралган бизде. Быйылкы жылга ушул региондордо үч участка ушундай ачылуу пландаштырылган. 3 миллиондон 9 миллион акча каралды эле. Ошол бүгүнкү күндө Ноокен районуна караштуу Сакалды участкасында участканы ачуу азыр эми бүгүн болду. Мындагы адистер 20 жылдан бери кыйынчылыкта иш алып барышчу. Бүгүндөн баштап жаңы имаратта жумуштарын улантышат. Сакалды участкасы үч айыл өкмөттүн кардарларын тейлейт. Буга чейин айыл эли электр энергиясына байланыштуу маселе пайда болсо, райондун борборуна каттачу. Эми ушул жайдан баарын бүтүрүүгө жол ачылды. Зданиянын курулушу биздин электр энергия менен камсыздандыруу, бул элге өтө жеңилдик болуп атат. Азыркы шартта мына рыночный экономикада көпчүл үй бүлөлөр ошол районго салпактап, машина таксовать этпей, мына бул жерден бар жок бүтө турган болуп атат. Бул элге өтө жакшы. Эми биз мындан билебиз, эми бизде бул тармактын өнүгүп аткандыгы, элге болгон мындай камсыздоо, ушул зданиянын курулушу деле элге жеңилдик болуп атпайбы. Акчаны да ушул жерге жакында төлөйт экенбиз. Мына жакшынакай стандартный, жакынкы жаңы типтеги үлгүлүү кылып контора куруп бердиңер. Элге жакын болду, убагында төлөмдү төлөп турабыз. Ноокен, Сакалды, Арал айыл аймагынын кардарларына кызмат көрсөтүлөт. Кошумчалай кетсек, мында жалпы 7192 абонент бар. Мунара Жапарова, Бекмамат Алишер уулу, Ноокен району.